Барген жана Борончиев Муңдузбек. Көрүүчүдөн артист көп, муке, ким көрүптүр мындайды? Көрүүчүнүн баарысы досум оркестрде турбайбы. Антсе деле мейличи, ардактап билим беришкен агайлардын ырдайлы. Эринбей бир билим беришкен досум эжелерди сыйлайлы. Андан оркестрдин артынан амандык сурайм калкыман. Ибараттын укканда мындай элимдин ичи бир жылып балкыган. Кол чабууңар угулбайт, бир аз кооптонуп турам жалпыңан. Кубаттап турсаң акымды, мен кучагыңарга тартылам. Алаканын чабышсаң, акындар дайым балкыган. Амандашууңар убакка акындын улуу салтынан. Анда мен амандык сурап баштадым ардактуу гана Мундуз артынан. Ой, досум, ушул Кабый Молдобасандан кезинде канчалар келип баталган. Өсүмүн алып улуунун, бул улуттук болуп аталган. Окшот көптөр бул жерде орустан, түрктөн, татардан. Алты гүл келет жакында тигиң Америка, Жапандан. Алар сайрап калды булбулдай сабак алып вокалдан. Султаны болот өнөрдүн, даже суурулуп чыгып катардан. Менин мурастуу элим бар болгон музыка менен тазарган, ал ошо музыка менен жашарган. Барктын бир элдин багы бар, ой, бүгүн народниктердин баары бар. Сөз жеткен Сочиге мында сольниктерим дагы бар. Ал эми комузчуларың, муке, ааламга болду таанымал. Тим эле чиристендей окушкан мында читкасы мыктылары бар. Ал эми агайын элдин ичинде алардын бийик тагы бар. Куттуктап чыктың, айык акын, ал калайык кубаныч менен кабылам. 30 жыл мурун бул жердин, ой, мукең Муратбек агай түптөгөн. Ал ырас, Муратбек агай түптөгөн, бөксөлөрүн толтуруп, кыйшыктарын түстөгөн. Таңшып чыгып кыргызкан, азыр таланттар чыкты жүздөгөн. Ар убак ак эмгек кылып кыргызган биздей болгон жаштардан үмүтүн такыр үзбөгөн. Андыктан жакшылыкты жаамыган арнап жүргөн баласың. Элирип чыккан аргеним, сен эмиң эминедей садасың. Кубалашып ырдасаң, кокуйдун сен куурагыр сөздү табасың. Бул төргө алып барып сыйлайбы мендей төртүнчү курс агасын? Жашыбыз жактан кичүүсүң, бирок курс жактан менден ашасың. Өрлөй бер, иним, өрлөй бер, сен өнөрдүн жолун басасың. Сабакка көп көп каттасаң, сен үнүңдү жакшы ачасың. Подход кылган кыздарга бул кызыктай досум жашасын. Албай билим эмнеге сен Айнур эжеден качасың? Ушул консерватория жөнүн төрүндө алып келген баламын аруак мен Айнур эжемдин батасын. Убакыт агайдан которулган ушул Мундузбек досум жашасын. Улам бир кептен чоёбуз, айтыша келсек оңобуз. Кээде консерваторияга тил келбей конус деп эле коёбуз. Аруак улуулардын жолдорун улагандан болобуз. Мен жаркырайм кээде көкөлөп, жакшылар көңүл көтөрөт. Алгалайм кээде көкөлөп, силердей агайын көңүл көтөрөт. Арулап сактап көңүлгө, акындар жашайт өмүрдө, калкым ар бир сабын бөпөлөп. Мына бир кетет, кайра бир келет, мына бирөөнүн калбай жыргалы. Бир күнү какыр жер болот бирөөнүн үйгөн кырманы. Бирок Ала Тоо менен тең жашап, ал менен кошон кел жашап, калкым акындын калат ырлары. Мына акындын өткүр кыялы, аяламдын чынары. Андыктан ырлардай жашап, жашоону калкым жашоонун ырдай кылалы. Жакындап келе жаткан кез ой, азыр улустун улуу майрамы. Көтөрүлдүң асманга бу көркөм өнөр байрагы. Дагыдан алга жылса экен кыргыздын ушул тармагы. Анткенимдин себеби мына улуу Нооруз майрамы. Азыр улагага жакындап келе жаткан убагы. Сүмөлөгүн кайнатып, дасторконун жайнатып, акын менен ырчыны агайын кыргыз сайлатып, кубанып турган убагы. Жакшылыгы кыргыздын эзелтеден менин ушинтип уланып турган убагы. Андыктан жакшы сөз укса кубанат агайын элдин кулагы. Андыктан жакшы кептерде эртеден бери бул жерде Мундузбек досум улады. Андыктан бүгүн калайык ушундай жакшы майрамды тоскон кыргыз бар болсун, жакшылыкка эзелтен жеткен кыргыз бар болсун. Жакшылык дайым жадыраба, бүгүнкү жааган карлардай калкым апапак дайым кар болсун.